Ошо конституция боюнча кабар кайдан алдыңыз негизи мындай? Эми телевизордон берип атышпайбы кабарды. Ошол жетиштүү? Күнүгө эле жаңылыкты интернетте, телефондо. Ошол жетиштүү болдубу? Жетиштүү эле го эми, билбейм, айтып эле атышат. Кайсыл беренелер өзгөрөт, билесизби? Жок. Шайлоого барасызбы? Референдумга барбайм дагы. А эмнеге? Да, тоже ничего не меняется. Ничего не меняется? Ишенбейсизби? Нет. Конституция деген такаган беренелерин окуган жокмун. Эгерде андай болсо, анда анын деле кереги деле жок деп ойлойм, себеби аябай деле баарын эметкендейчи. Бирок биз президенттик башкаруу болгондон кийин элдин оюна жараша иш алып барыш керек деп ойлойм баары деле президентчи, себеби ал деле элден чыгып атпайбы. Шартка байланыштуу бара албайм. А негизи референдум боюнча кабарыңыз барбы, бүгүн шайлоо болот эле? Жок, биринчи жолу угуп атам. Мындай эмелерди таратып жүргөн болот, кагаздардычы, шайлоо болот депчи. Жок, андай деле маалымат жок. Ну, то, что там обычно написали, конечно, не устраивает. Но это отдельный вопрос. Сейчас мы идем хозяина выбирать. Это гораздо важнее. Вы ждете изменений каких-то? Честно? Нет. А какие изменения вы ждете? Наверное, лучше, но я уже устал ждать. Не верите? С 91-го года жду. Таанышып атабыз. Мен колдоймун, референдумга колдодум. Анан кийин партияга дагы добуш берип чыктым. Кубанычтамын ушул шайлоого катышканыма. Атайын жоопкерчиликтүү келип. Ооба, бир добуш болсо дагы Кыргызстандын өсүшүнө салым кошоюн деп келдим. Меня не устраивают цены на продукты. И все остальное. Все остальное именно что? Ну, не знаю, чистоту бы в городе какой-нибудь, порядок. Стабильности, вот, например, работы вообще нет. Зарплаты низкие, а цены везде растут. Чтобы в провластных структурах работала в основном молодежь, не коррумпированная. И чтобы были равные условия для всех, для женщин, для мужчин, для всех национальностей, которые здесь работают. И должны обеспечить стабильность и дружбу, как говорится, между жителями своего этого, не только среди разного, а среди этноса каждого. Мен ойлойм, ушу азыркы депутаттар эми абдан былтыркы окуядан кийин, кеткенден кийин, пандемиядан кийин депутаттар бир кичине кишичиликтүү, жөнөкөй адамдардын оюн аткарганга келишсе, калп эле мындай асмандакы сөздөрдү айтып коюп, анан кийин ошол ойдон 4 жыл болобу, 5 жыл болобу жүрө бербей. Во время президентских выборов вот здесь мы голосовали. Прописан я вот здесь, по улице Древесная. Но почему-то я сейчас не могу себя найти в списке избирателей. Вот моя жена только что проголосовала, а я не могу. Ну, я хотел бы, чтобы наш город стал чутка лучше, и чтобы инфраструктура была лучше, чтобы город был всем удобным, доступным, город был зеленым и чистым. Оңдоп түзөө, жолдорду оңдоо, эң көйгөйлүү маселелер ошолор болуш керек. Шаардык тургундарга мындай жакшы жашоо куруп берүү да эң маанилүүсү ошол, андан башка. А шаардын абалы менен канааттанасызбы сиз азыр? Канааттандырабызбы? Аз, канааттандырарлык деле эмес шаардын абалы. В городе хотелось бы, конечно, порядка. Порядка в плане того, чтобы именно вот дорог, мусор, освещение, какие-то барьерные вещи. Вот, допустим, я как житель вот нижней части города обращаю внимание на вот этот БЧК, где мы очень часто, ну, дети падают. Нету вообще никаких заграждений. А вы пойдете на выборы? Я Будете? сейчас пришла на выборы. Ладно, спасибо.